Bir adam öte bir çoğun хан сарай салыптыр. Бай. Хан сарай салып, анан bir алым адам үйүнө чакырыптыр. Ошол салган хан сарайдын bir кемчилиги болсо мага айтып койсоңуз, кемчилиги бар бекен депчи. Анан баягы алым зат баягы үйдү кыдырып, хан сарайды кыдырып чыккандан кийин байым дептир, бул хан сарайдын эч бир айыбы жок экен дептир. Өтө чырайлуу, кооз, жакшы салган экенсиз. Bir gana ayıbı var eken deптир. Уруксат этсеңиз мен ошол айыбын деле айтып коеюн. Десе бай айтың деген экен. Bir gana ayıbı ушул үйдөн bir күнү чыгасыз, кайра кайтпайсыз дептир да. Азгандай биз дагы бул дүйнөдөн bir күн өтөбүз. Бул деген ушундай дүйнө, өтөр кетер дүйнө. Бирок ошол наркы сапарыбызды Кудай Таалам жеңил кылсын. Ошол жака барганда биз жүзүбүз жер карабай турган. Азыр бардык жерде эле карасаң, кооздоп, евро ремонт, башка нерселерди жасап атат. Бирок акыретин евро ремонт кылганды, акыретин кооздогонду кээ бир адамдар унутуп калган да. Жок, андай болбошу керек. Өлүм бул чыныгы жашоонун башталышы болот. Кээ бир адамдар элестетет ушул дүйнөдө деп. Жок, өлүм чыныгы жашоонун башаты болот да. Себеби дегенде бул дүйнөдө бир маршрутканы күтүп остановкада, баягы аялдамада маршрутканы күтүп турган адам сымал өзүңүздү элестетип көрүңүз. Bir күнү ошол маршрутка келет, 138 маршрутка өтөт экен жерден, ошол маршрутка келет, ошо менен аттанып кетебиз. Паспортто туулган жылыбыз жазылган, нар жагы жазылган эмес эч кимге. Бул ушундай дүйнө, өтөр кетер дүйнө. Бирок ушул дүйнөдө биз жакшы жашап өтө турган болсок, Кудай Таалам наркы дүйнөбүздү жакшы кылат. Эгер жок, бул дүйнөдө жашообуз жаман боло турган болсо, анда наркы дүйнөдө өкүнүп бармакты тиштей турган кез келет да. Өкүнүп бармакты тиштей турган кез келет. Анда бирок кеч болуп калат да. Аттиң болгон убакта кеч болуп калат.